ичпечи апа же балалыгы уурдалган өмүр автор каныбек кыргызбаев окуп аудиолоштурган расулова чолпон жолдошовна кайыргүл жалгыз өзү отуруп болуп кеткен окуяны талдап каяктагы шакек деп ойлонуп бирде ыйласа бирде сооронуп таң атырды балдарыма бара келем деген ою ишке ашпай өзү минтип милицияларга түшүп калганына ишене албай мүмкүн тамашалап коркутуп коеюн деп жатышкандыр деген эле ишеничте болду таң атканда чыгарып жиберсе эптеп балдар үйүн таап балдарымды бекжан менен гүлжанды көрө кетем деп дагы жакшы ой менен отурду таң атып күндүн шооласы кичинекей терезеден тийген кезде кайыргүл эшикти такылдатып тиги милицияларга чыгарып койгула деп кыйкырып чакырды эле шарак этип эшик ачылды да башка милиция оройлонуп решетканы ачпай эле эмне чуу салып жатасың тынч отур эч ким жок азыр деди аке ачып коюңузчу мен эч нерсе кылган жокмун жөн эле кармап алышты деп кайыргүл ачып кой деп жалынып жатты тынч отур дейм азыр эч ким жок өздөрү келгенде такташат эмнеге кармашканын деп эшикти жаап койду кайыргүл тынч отуруп калды да түндө кармаган эки милиция качан келер экен деп күтүп калды алардын келиши да тозок болду убакыт өтпөй кайыргүлдүн тынчы кете баштады түшкө жакындаганда эшик ачылды да кечэки милициянын бирөөсү эшикти ачып кайыргүлдү чык бери деди кайыргүл чыгарып жатат экен деп сүйүнүп кубанып келдиңизби деди бирок тигинин кабагын көрүп кое берчүдөй көрүнбөгөндүктөн унчукпай калды коридор менен алып келип кечеги эле бөлмөгө алып кирди да отур деп буйрук берди өзү столго отурду да бир барак кагазды алып чыкты сенин үстүңөн арыз түштү сен бир аялдын шакегин уурдап кетиптирсиң күйөөсү кармамакчы болгондо башына бир нерсе менен уруп качып кеткен турбайсыңбы деп ойго келбеген окуяны айтты эмне кайсыл аялдын шакегин уурдаптырмын кимдин күйөөсүн уруптурмун деп кыйкырып жиберди кечеги милициянын дагы бири келип калды да кайрыргүлдүн ачууланып жатканын көрүп шеригине карап эмне мойнуна албай жатабы деди ууру тойгончо жеп өлгөнчө карганат деген каякка барат эле мойнуна албай аял киши да алтынга кызыгып кеткен деп өз ара сүйлөшүп калышты алган жокмун уурдаган эмесмин касиет эже деген аялдын ишине барып анан урушуп чыгып кеткем деп тигилерди ишендирейин деди эле алар сүйүнүп кетишти мына уурдабадым дейсиң да касиет деген эженин үйүнө бардым дейсиң эми кантип алганыңды да айтып бер деп келекелегенсип сүйлөдү алган эмесмин деп канчалык айтса да тиги экөө уккудай түрү жок кайра тигинин күйөөсүн эмне менен урдуң эмне үчүн урдуң деп сураша баштады ал күйөөсү эмес ал мага асылды эле графин менен бир койгом ал үйдө сойкуларды кармайт экен дегенде эч кандай мындайды укпаган адам баштанп каткырышып биздин биздин шаарда ошондойлор бар бекен деп күлүп калышты эмне шылдыңдайсыңар деп кайыргүл ыйлап жиберди тигилер тактайбыз демиш этип кайра баягы жерге алып барып камап койду түшкү тамагына суу жана нан эки пирожки киргизип беришти кайыргүл ыйлай берип көзү кызарып кетти буларга касиет өзү телефон чалып чакырып эмне болгонун айткан болчу эртең менен ошол жерге барышып документтештирип коелу дешип арызды жаздырып алышкан кайыргүл эмнеге урганын билишип антип жазганга болбойт деп мухтарды күйөөсү кылып көргөзүп касиеттин шакегин уурдап баратканда күйөөсү мухтар кармап каларда башына уруп качып кетти деп кылып коюшкан бул жерди убактылуу жаап иштетпегиле кызматчыларды кетирип жибергиле деп дайындап келишти баары билинип калса сойкуларды кармаганы үчүн жооптуу болуп каларын билишкен касиет менен мухтар шашылыш кыздардын акчасын жарым жартылай берип кетирип жиберишти кайыргүл эмне болуп кеткенин түшүнбөй күчүн көз жашынан чыгарды кайыргүлдү кайрадан суракка алып келишип шакекти кантип уурдадың эмнеге күйөөсүнүн башын жардың деп бир эле суроону кайта кайта бере беришти акыры тажаган кайыргүл жооп бербей койду антебиз минтебиз деп коркутуп мойнуна коюшмакчы болду эле алган эмесмин шакекти көргөн эмесмин деп ыйлай берди туугандарың барбы сени чыгарып кеткенге ким бар чакыр деп эле ачык айтышты менин эки баламдан башка эч кимим жок күйөөм башка менен кетип калган кайын журтум менен катышпайм өзүмдүн төркүндөрүм жок деп үмүт кылбагыла акча берет деп дегендей кесе айтып койду өздөрүнчө сүйлөштү да акыры бир чечимге келишти кайыргүлдү участкалык милиция бөлүмүнөн негизги милиция бөлүмүнө жеткирип тергөөчүгө өткөрүп беришти суракка алган тергөөчү дароо эле коркутуп кирди жакшылыкча мойнуңа ал арыздагы жазылган туурабы эмне ой менен уурдадың эле күйөөсүнүн башын сен жардыңбы мойнуңа алсаң азыр ак срок аласың албайт экенсиң анда кайра күнөөңдү көбөйтүп көпкө кетесиң мне кагаз ручка болгонун болгондой жаз деп бир барак кагаз берди да өз иштери менен алек болуп калды ыйлап басылган кайыргүл солуктап коюп эмнеге келгенин ал жерден эмне көргөнүн мухтар деген киши асылганда графин менен урганын бирок шакекти көрбөгөнүн жазып берди кайыргүл жазып бүттүм деп кагазды жылдырып койду тергөөчү баракка жазылганын окуду да кабак кашын тырыштырып ачууланып кирди эй акмак эмне деп былжырап жазгансың мен сага эмнени жаз дедим эле ыя деп ачуулана кыйкырып кайыргүл жазган түшүнүк катты мыжыгып туруп бутунун астындагы урнага таштап салды мен болгонун болгондой жаздым сен сөзгө түшүнбөйт окшойсуң э ачууланган тергөөчү барып эшикти ачып күзөтчүнү чакырды да алпбарып камап сал деп буйрук берди мен алган эмесмин деген бойдон кайыргүл күзөтчүнүн бас деген жагына басып баратты күзөтчү келип бир камераны ачты да кир деп киргизип койду кайыргүл кирип барса дагы эки аял бар экен бири өзүнөн улуураак экинчиси өзү курактуу ыйлап кирген кайыргүлдү көрүшкөн алар кел бул жакка деп чакырышты да орундукту көрсөтүштү эмне болду сиңдим жазыксыз күнөөгө баткан окшойсуң деди улуурагы араң басылган кайыргүл дагы ыйлап кирди өзү теңдүүсү кучактап далысынан таптап сооротуп атты улуурагк эмне болуп түшүп калдың деген суроосуна кайыргүл болгонун болгондой кылып бир ыйлап бир сооронуп жатып айтып берди аны уккан улуураак эже сиңдим жылаандын куйругун басып алган турбайсыңбы сени оңойчулук менен кое беришпейт ко бул сойкукана милициялар менен кошо иштешет сен канча актанып чын сүйлөсөң да баары бир алар укпайт эгер чыккың келсе буларга чоң акча төлөшүң керек акча берип эле чыкпасаң жөн чыгарышпайт деди акча берген бирөө барбы деп сурады жок деген кайрыгүлдүн жообун уккан тигил аял башын чайкады да кыйыныраак болуп калат ко сага адвокат ал кудайым жакшы адвокатка туш кылса сени сууруп чыгат деди да адвокат алуунун жол жобосун түшүндүрүп берди өзүн рапия деп тааныштырган улуураак эже бир ишканада пол жууп иштечү экен бир күнү кассирдин иш бөлмөсүн жууп жатып сейф ачылып турганын көрүп шайтан азгырып бир пачка акчаны ала качып чыгып кетиптир көп акчадан билбей калат го деп койнуна салып кетип калса билип калган кассир дароо эле милицияларды жөнөтүп карматып бериптир алган жокмун деп актанайын десе үйүн тинткен милициялар таап алышып алып келип камап коюшуптур жокчулуктан ушуга барганына өкүнүп эми сот чечимин күтүп жатат жашы кырктан өтүп калып ууру атыгып кесилип кетет экенмин деп ыйлап көзүнүн жашын шыпырып алды кайыргүл өзү да араң турган неме эмне деп сооротконго сөз таба албай турду өзүнүн акыбалы да андан дурус эмес эле бул күнү кайыргүлдүн тынчын эч ким албады үч аял божурашып сүйлөшүп жатышып анан укташты кайыргүл менен тең жашташ келиндин аты гулина экен кошуна менен уруша кетип аны уруп салса ооруканага жатып алып бул байкуш келинди аябай соруп жатыптыр туугандары дары дармектерин алып берип карашып жатышыптыр тосмо арыз жаз десе жазбай акча тиленип жатканы билинип эле турат имиш эми айткан акчасын берсек чыгам деп жакшылыктан үмүтүн үзбөй сүйүнүп коет ушинтип арыз муңун айтып жатышкан үчөө ушул күнү бир туугандай болуп кечки тамакты бөлө жешип сырларын айтышып буктарын чыгарышты таң атып жарыктын шооласы кичинекей терезеден көрүнүп камеранын ичин жарык кылып койду эшик шарак деп ачылып ары жактан күзөтчү көрүндү да туратова кайыргүл суракка деп айтты эле ордунан турбай эле ойлонуп жаткан кайыргүл атып туруп сыртка чыкты эшикти жапкан күзөтчү кечэги тергөөчүгө алып барды кайыргүлдү көрө калып эле дагы ачуулана борк этти эмне ойлондуңбу мен айтканды жазасыңбы деп демитип кирди эле кайыргүл камералашы рапия деген аял үйрөткөндөй адвокатсыз сүйлөбөйм адвокат керек деп туруп алды муну үйрөтүп коюшкан экен деп жини менен сөгүнүп алды да телефон менен бирөөлөргө чалды бир аздан кийин папка көтөргөн бир жигит кирип өзүн адвокатмын деп тааныштырды да тергөөчүдөн кайыргүлдүн ишин алып таанышып чыкты экөөб сүйлөшүп алышсын деп тергөөчү чыгып кетти менин атым султанов асан мен мамлекеттик адвокатмын мамлекеттен бекер адвокат алууга укугуңуз бар эгерде макул болсоңуз сизди мен корбойм мага жашырбай болгонун болгондой так эч нерсесин калтырбай айтып бериңиз деди кайыргүл баштан аяк эмне болгонун баарын айтып берди шакекти биринчи жолу көргөнүн чөнтөгүнө кандай болуп түшүп калганын билбейм деди бул адвокат дагы тууган уругуңуз барбы сиз үчүн бирөө акча төлөй алабы ачыкка чыгыш үчүн залогко акча төлөш керек деди кайыргүл эч кемим жок деп жооп берди иш чатак деген адвокат кагаздарын жыйнады да кетүүгө кам уруп тура баштады баарын тактап текшерген соң эмне кылышыңызды айтам азырынча кош болуңуз деп чыгып кетти адвокат чыгар менен эле тергөөчү кирди ии кана мен айтканга көнөсүңбү деди адвокат териштирсин менин күнөөм жок деди кайыргүл макул деген тергөөчү күзөтчүнү чакырды да алып кет деп буйрук берди кайргүлдү кайрадан камерага киргизип койду бул күнү ушуну менен бүттү үмүтү адвокатта эле ошол жигит териштирип ачыгына чыкса экен деп кайыргүл тиленип жатты адвокатты күткөн кайыргүлгө таң атса кеч кирбей кеч кирсе таң атпай койду күндө тамак алып келген күзөтчүдөн сураса оң жооп бербей керек болсоң өздөрү чакырат деп оройлонуп жооп берсе да кайра кайра сурай берип тажатты жанындагы гулинага жакшы кабар келип чыга турган болуп кайыргүл менен рапияны кучактап өөп коштошуп жатты силер да мага окшоп чыгып кеткиле деп бир сыйра ыйлатып кетти гулинага мага бир жакшылык кылып кой чынар деген келинди таап менин кабарымды билдирип кой жакшылыгыңды өмүр бою унутпайм деп кайыргүл ыйлап коштошуп жатып дайындап чынардын дарегин берди макул деп убадасын берип чыгып кетти күткөн күн келип кайыргүлдү суракка чакырып калды башка иш бөлмөдө адвокат күтүп отуруптур жакшылыктан үмүт кылып келген кайыргүл адвокаттын кабагы салыңкы болуп отурган кебетесин көрүп жакшы кабар жок экенин түшүндү учурашып алган соң адвокат бир аз кагаздарын окуп отурду да сиз мага чындыкты айтпаптырсыз сиз айткандар карама каршы келип жатат деди эмнеси туура эмес экен эмнем карама каршы экен деп чочуп кетти мына сиз жазганыңызда бөлөкчө маалымат келтиргенсиз биз текшерип бардык ал жерде эч кандай сойкуларды кармай турган жер эмес экен арыз ээси күйөөсү менен балалуу келини менен жашашат экен башка бирөөгө жалаа жабуу да кылмыш иши экенин билесизби деди адвокат уккан кулагына ишенбей оозуна сөз келбей кайргүл мукактанып калды эмне дейсиз кандайча ал жерде балалуу келин жок болчу издерин жашыруу үчүн алып келишип алса керек ал жер сойкукана болчу текшерүүгө келген чоңдорду тейлешет экен деп кайыргүл ыйлап жиберди адвокаттын деле чындык үчүн күрөшө турган түрү жок экен деп ойлонгон кайыргүл сиз дагы тигилердин адамы окшойсуз эмнеге чындыкты билгиңер келбейт деп ачууланды ачууланбаңыз биз сураштырдык ал жерде такыр андай нерсе жок экен коңшуларынан да сурадык андай нерсени укпадык дешти сиз үй жумуштарын аткармакчы болуп жалданып барып анан шакегин уурдап качкан турбайсызбы күйөөсү кармап каларда графин менен башын уруп денесине залал келтириптирсиз мына алардын көрсөтмөлөрү деп колундагы барактарын кайыргүлгө көрсөтүп жатты жалган андай болгон эмес эмнеге мага ишенбейсиңер ошо мен да чындыкты уккум келет эмне болду эле чынын айтыңыз чынын айтпасаңыз мен жардам бере албайм деди адвокат сизди түшүндүм жардам бергиңиз деле келген жок алардын акчасын алып тоюп алгансыңар ошон үчүн чындыкты уккуңар келбейт деп кайыргүл ачуулана кыйкырып жатты байкап сүйлөңүз деди теригип кеткен адвокат болду келбеңиз адвокаттын кереги жок деп айткан кайыргүлдү күтүп тургандай макул анда адвокаттын кызматынын кереги жок деп кол коюп бериңиз деп бир барак кагазды суна койду кол коюп берген кайргүлдү күзөтчү кайра камерага алпарып киргизди да эшикти жаап койду камералашы рапия кайрыгүл киргенде эле иш жаманына айланганын сезе койду и байкушум дагы эле ишенишпей жатабы деп кайргүлдү карап алды адвокат менен жолугушканын анын эч кандай жардам берчү түрү жок экенин айтып берди адвокат адвокат эмей эле тергөөчү болуп күнөөнү кайра өзүнө койгонуна жини келип жатты ошо бойдон дагы үч төрт күн сураксыз күн өткөрдү рапия дагы суракка барып келип маанайы түшүп келди эми сот болот экен ошондон ары срок берсе ары карап кетерин айтып жашып кетти күйөөсү өлүп бир кызы менен калган бул эжеге да кыйын болгон экен деп кайргүл кейип алды кызы бойго жетип калыптыр мен жокто күйөөгө тийип кетпес бекен деп аларды ойлоп ичинен эзилет кайыргүлдү чык деп күзөтчү алып кетти кайыргүл дагы сурак болсо керек деп барса бир бөлмөгө киргизди эле ал жакта чынарды көрө калып эле чынар деп кыйкырып кучакташмакчы болуп эле күзөтчү кучакташпагыла деп тыюу салып өзү буларды карап туруп калды күзөтчүнүн чыкпай буларды карап турарын түшүнгөн экөө бир сыйра учурашып алган соң кайыргүл эмне болгонун айтып берди сен жөнөткөн келин сенин бул жакка түшүп калганыңды айтты мен ойлоптурмун сени бир жакшы жумуштаап орношуп алыптыр деп көрсө бир шылуун алдамчыга жолуккан экенсиң да деп чынар да көзүнөн жаш чыгып кайыргүлдүн бул жакка түшүп калганына кейип атты сени менен жолугушуу үчүн аке жакелеп атып сени караган тергөөчүнү араң көндүрдүм акча төгүп анан кирет экенсиң ракматын айткан кайыргүл балдарыма барып айтып коюусун жана күйөөсү кадыштын ата энесине кабарлап неберелерин көрүп туруусун дайындап койчу деп суранды убактыңар бүттү деген күзөтчү кайрыгүлдүн чыгышын талап кылды чынар алып келген нерселерин мында калтыруусун суранды текшерип анан бергенге мүмкүн болгон нерселерин беребиз дегенде чынар кайыргүлгө көтөрүп келген нерселерин таштап чыгып кетти кайргүлдү кайра алыпбарып камап койду жаны кейиген чынар балдар үйүнө жол алды тез эле айткан жерине келип бекжан менен гүлжанга келдим деди эле тарбиячы аял кимиси болосуз деп сурап алды да ээрчитип ары жагына алып өтүп мына отуруп туруңуз азыр айтып жиберем сабакта отурушат деп кайра ичкериге кирип кетти бир аздан соң апам келген экен деп сүйүнүшкөн бекжан менен гүлжан чыга калып апасы эмес чынар эжесин көрүп таң кала карап калышты апасын издеген балдарды көргөн чынар келгиле кучактап өөп коеюн апаңар келген жок мен келдим дегенде бекжан менен гүлжан чынарга карай басып келишти экөөнүн тең бетинен өөп баштарынан эркелетип сылап койду апам каякта эмнеге келбеди деп бекжан сураганда кантип айтам деп ойлонуп жатып араң жооп берди балам сен эми чоңоюп калдың баарын түшүнөсүң апаңар бир ишке кириптер болуп калып милиция камап коюптур ошон үчүн келе албай жатат апаңар дайым силерди эстейт чыкса эле токтоосуз силерге жөнөйт силер ыйлабай жашап жүргүлө э деп угузду эле чоңоюп түшүнүп калган бекжан жалган калп айтып жатасыз деп ыйлап жатты гүлжан болсо чынарды караган боюнча эле туруп калды ооба чын мен азыр ошол жактан келе жатам апаңар ыйлабай жүрүшсүн деди апаңар чыккыча мен келип турам деп бышактап ичинен эзилип ыйлап жаткан бекжанды кучактап көпкө отурду бекжандын балдар үйүндөгү жашоосу эми гана калыптанып тентек балдар менен көнүшүп алар менен урушпай бир аз болсо да тынч жүрүп калганда апасынын минтип милицияга түшүп калганы жаман жаңылык болду чынар кайыргүлдүн айтуусу боюнча күйөөсүнүн ата энесин издеп таап аманатын айтып коюу керек деп айыл кыдырып сураштырып таап алды саламатсыз пава кандайсыз деди чынар бердибек аксакал чыга келгенде кел кызым кир үйгө үй жакка өтүп отур деген жерине отурганда сырттан кемпири кирип келип чынарды карап калды сени тааныбадым кызым кимсиң ушул айылдансыңбы деп суроо узатты жок апа мен бул айылдан эмесмин бир иштер менен келдим эле деди чынар ии деген сейде деген, кемпир эмне иш менен келдиң эле дегендей тиктеп калды бердибек аксакал да сөз бүткөндөй буларды карады кабар айтам деп келген чынарга дароо эле айтып берүү кыйынга турду эмнеден баштасам экен деп жатып акыры баштады балаңыз кайыргүлдү таштап кеткенден кийин аябай кыйналды эки баласына эч жерден жардам жок деп баштады эле кайргүлдү укканда эле сейдей кемпирдин унутулган ачуусу дагы келе түштү и эмне иш менен келди десем жанагы томаяк кайыргүлдүн атынан келдиң беле э койчу аны уккум жок деп тетире карап отуруп алды бердибек кемпирине сүйлөнүп кое турчу сөздү бөлбөй акырына чейин угалы деди сен уга бер сенин жакшы көргөн келиниң деп тура жөнөдү чынар да оңтойсуз абалда калып ары жагын улантпай токтоп калды ии кулагым сенде кызым болгонун болгондой айт апаңа көңүл бурба апаң алжып калган деп чынардын көңүлүн көтөрүп койду ата анда мындай мен кайрыгүлдүн жакын досу болум катташып турам райборбордо кошуна болуп жашайм деди да кайыргүлдүн балдары балдар үйүндө экенин анын өзү жаман ишке кириптер болуп милицияга түшүп калганын айтып берди сөздү бөлбөй уккан бердибек аксакал жүрөгүм сезген ушундай болушун атаңды балам дагы катынпоз болуп башканы ээрчип кетип калбадыбы деп чындап кейиди ата менин келген максатым небереңиздер балдар үйүндө жетимсиретпей кабар алып туруңуздар кайрыгүл да ошону айтты иши жакшы жагына ооп кайыргүл да чыгып калгысы бардыр деп кетүүгө кам урду